Ассалому алейкум, ардактуу Биринчи Кежинин көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге сонун маалымат берилет. Көрөрман, Ошто, Бишкекте, Жалал Абадта, Нарын, Талас, Ысык Көл регион айылдарды карабай, кудай буюрса, ушундай үйгө моундай тепкичтерди курган уста жөнүндө сөз кылабыз. Сиздер биз менен бирге болуп туруңуздар, бөлүшүп туруңуздар бир гана. Көрөрман, мынакей, мынандай тепкичтерди кайсыл уста курат дей турган болсоңуз, Абдрахман уста жанында турат. Ушул ступеньканы 2 күндө команда менен куруптур. Бул кайсы фасонго кирип калат? Бул турецкий фасон дегени. Турецкий фасон болуп калат экен. Мына караңыздар, канча күндө курдуңуздар ушуну? 2 күндө куруп бөлдүк буну. 2 күндө. Каражат кимден болот, мисалы, цемент, арматура? Каражат үйдүн эгесинен болот. Үйдүн эгесинен. Үйдүн эгесинен болсо, метри канчадан болуп калат акчасы? 14 миңден куйдук шуну. 14 миңден? Ооба. Бүт баардыгын алып берди, тамак ашы ушул жерден 14 миңден куюп бердиңиздер? Ооба, шуну 14 миңден куюп бердик метрин. 2 күндө? 2 күндө. Кайсы областта, шаарда усталар иштеп атат азыркы учурда? Азыр Бишкекте бар, Ысык Көлдө, Талас шаарында бар, Узгенде бар, 30 Адырда бар. Мына, Өзгөндө, 30 Адырда, кыскасы, жети областта. Шаар тандабайсыздар? Ооба, шаарда Район бар. тандабайсыздар, айыл тандабайсыздар, жатакананы уюштуруп берет, тамак ашты уюштуруп берет. Кудай буюрса, 2 күндө ушундай кылып туруп, биринчи кабаттан экинчи кабатка куюп бересиздер, э? Ушундай кылып, кудай кааласа, текис кылып, чырайлуу кылып бүтүрүп беребиз. Кепилдик бар. Канча жылдан бери иштейсиздер? 8 жылдан бери ушул лестницаны 8 куруп жылдан жатырбыз. бери мына иштейт экен, кепилдик бар. Көлдүк туугандар, нарындык туугандар, Талас, Бишкек, Ош, Жалал Абад, Баткен айылдагылар, чала бересиз. Мына, кенен, бутуң кайрылбайт, жыгылбайсың. Эки адам карама каршы өтсө, кенен өтөт. Баягы жаңы үйрөнчүк усталарга берсеңиз, кемчилдиги сөзсүз болот. 8 жылда булар такшалып бүткөн. Кыргызстандын булуң бурчуна ушундай тепкичтерди курган. Анан чекесине, мисалы, жыгач басып бер, биротоло таза бүтүрүп бер десе, усталар барбы? Баарын өзүбүз бүтүрүп беребиз. Нөлдөн? Нөлдөн акыргача. Акырга чейин, э? Мына, анын баасыны баягы материалга карап, жасалышына карап, бир аз өсүшү мүмкүн, бир аз кемиши мүмкүн, э? Ушундай. Мына, көрөрман, демек, тепкич боюнча маселе болбойт экен. Биринчи мынандагы фундаментти куюп берет, анан чекесин гүлдөп, жаңгактан басасызбы, арчадан басасызбы, карагайдан басасызбы, бул сиздин тандооңуз. Устагаларыбыз каалагандай кылып туруп, чекесин дагы баягы бала жыгылбай тургандай, өзүңүз жыгылбай тургандай кылып туруп, сону жасап бергенге даяр. Бөлүшүп коюңуздар издеген ага ини дос, эжелерге.